Сыгата районунун дыйкан талааларында быйылкы кургакчылыкка карабай мейли жашылча жемиш болсун, тоютка керектүү өсүмдүктөр болсун, дыйкандардын аракети текке кетпей, жакшы түшүм жыйналды. Анын ичинен өзгөчө сөз кылуучу Чүй жергесинде ак кызыл болуп өсүп жаткан пахта талаасы кимди болбосун кызыгуусун жараткан. Өткөн жайкы берүүлөрдүн биринде биз Чүй жергесиндеги Сыгата районунда пахта өстүрүлүп аткан жөнүндө айтып бергенбиз. Ошондо биз көрүүчүлөрүбүзгө эми терип атканда түшүм кандай болот экенин убада кылдык эле. Бүгүн түшүм кандай, Чүй жергесинде пахта өстүрсө болобу, сиздерге кененирээк айтып беребиз. Пахта таласын дыйкандар менен кошо кыдырып, Сыгатада быйыл тажрыйба үчүн өстүрүлүп жаткан ак буладан буйурса жакшы түшүм болорун айтышат дыйкандар. Атайын тажрыйбасы бар дыйкандардын айтуусу боюнча, Чүй жергесинде бул кирешелүү ак алтынын аянтын көбөйтүп, ири киреше тапканга жол ачса болот. Жаш кезибизде биз пахта менен чоңойгонбуз. Пахта, тамеки ошону терип жүргөнбүз. Анан бул жакта угуп, мен деле таң калдым, кандай болот экен барсак депчи. Бизге 2-3 күн алдын айтканда, анан даярдап пахта карат экенбиз, кыздар деле таң калып аткан, ай, бул жакта болотпу, болбойтпу деп. Келдик, жакшы экен болот. Мына Кудайга шүгүр, кичине элдерге да жумуш болуп калды. Күнүндө ача бүтүлүп, күнүнө 50-60 адам келет. Буюрса эртеңден уже 100'ден ашырабыз адамдарды. Тез аранын ичинде жыйнап чыгып кетишибиз керек. Техникабыз тиякта, 2 комбайнбыз бар, 2 КАМАЗ, 2 трактор культивация бүт бар, агротехника. Жергиликтүү бийлик ээлери эгерде тажрыйба оң натыйжасын берсе, пахта талааларын көбөйтүүнү караштырарын айтышат. Сталбек Абдыраев, Руслан Бороненко, ЭлТР каналы, Чүй облусу.